Мекендештер, мына мындай алмалар келди. Килограмм ушул 8 килограммдан жогору, 9 килограммга чейин чыгат экен, 8ден башталат экен да. 750дөн экен. Эгер ушул жерге келип алсаңыздар, Дорожная 3, корпустун 9. А так анан доставка кылчу болгон болсоңуздар, эки жашка аласыздар, 800дөн туура келип калат. Бир күн ичи алып барып беришет. Бүгүн 26-декабрь. 5 тоннадай алма бар могу жерде, баардыгы ушул таш алма, симиренкалар. Заказ берип калыңыздар, саналуу гана. Тандап аласыздар, бир туугандар, тандап көрүп жеп, жеш бекер. Өзүбүздүн Кыргызстандын алмаларын башка жактын алмаларына салыштырбастан алсаңыздар боло берет, кудай кааласа. Пятерочка алмаларына салыштырат мен видео чыгарсамчы, тобо кылдым. Эми өзүбүздүн Кыргызстандын көңгө пышкан алмалар да, мындай айткандачы, кудай кааласа.